Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 28 январь, Бишкектеги Сокулук мал базары. Ушул жактан азыр өспүрүмдөрдүн баасын силерге билип көргөзүп берем. Экинчи видео, аттарды отдельно тартып берем, туугандар. Бүгүн жылкыларды кеңири маалымат алып берейин. Азыр бул жерде, бисмилля дегенде эле, бир жабагы тай бар экен, жазга 1 жашар. Мына жазга 1 жаш болот, а? Жазга 1 жаш болот. Ошо жазга 1 жаш болот. Баасын 150 деп аттыңыз беле? Баасы 150 000 сом экен, туугандар. 150 000 сом дейт. Жазга 1 жаш, бою где то 1,45тин тегереги. Братан, базар канча берди? Азыр эле келдим. Азыр келиңиз. Мына жаныбызда дагы бир кунан чыкмабы же бышты чыкма бир өсүптүр да. Сиздикиби? А, полторашка, кунан чыкма экен да. Россиядан кунан чыкма. Бою канча чыгып калат? Боюн өлчөбөптүм бирок. Где то 1,55, 1,60тын тегереги экен да. Баасын канча деп атасыз? 180 000 сом. 180 000 сом дейт. Ушу базардагы азыр жакшы өспүрүмдөрдөн. Азыр дальше дагы көрсөтүп коеюн. Бүгүн бул жакта баягы эртең менен өзүм бир айланып келдим. Жакшы бир эки үч кулун түшкөн экен. Азыр ошону обязательно сиздерге көрсөтүп коеюн. Байке, бээни канча деп атасыз? 120 000 дейт. Багылган бээ экен. Мына тор канчага сатылды дедиңиз? 51ге. 51ге. Сиз саттыңызбы? Жок, башка. 51ге сатылыптыр. 51ге сатылды дейт. Байке, канчадан сурап атасыз тайларга? 37ден. 37. Ургачы, эркекпи? Эркек. Эркек тайлар 37 000 сомдон. Туугандар, мына жерде баягы мен сиздерге айткан жакшы өспүрүмдөр турган болчу. Үч баш болчу булар. Жазга 1 жаштыктар деп айтты эле. Канчадан деп атат мынаны, билбедиңизби? Эркек, а? Эркек. Жанындагысычы? Барабар тамгасын тартып кой. Болду. Барабар. Көп буну. Бунуңуз, о, өткөндө дагы эң жакшы высший кулундар болгон сиздики. Алар кеткен уже. Аларды канча, 100дөн саттыңызбы? 110дон кеткен. 110дон саттыңыз, а, өткөндө? Мына базардагы алдыңкы ушул жерде үч баш турду эле го, жанында да бирөө бар эле го баягы эртең. Мынау Да, карасы турду беле эртең. Бүгүн эртең кетти ал. 90га кетти. Экөөнү тең 100дөн сурап атасыз, а? Аркы 90 сурап атам, ургачы. Наркысы 90. Мынасы аябай жакшы кулун экен. Азыр арттан айланып көрсөтүп коеюн. Мына жакшы өспүрүм сурагандарга мына өсө турган, действительно. Илим. Пауза басып. 996. 996. 550 550 347. 550 550 347. Мына үстүңкү номер. Үстүңкү номер. А, мына, туугандар, ушул номер үстүңкү. В деген. Ошол номерге байланышыңыздар. 90 000 сомго соода болуп тур азыр. Бербей жатабыз дейт. Дальше сиздерге көрсөтүп коеюн. 37ге берет. 37ге беребиз дейт. Брат, эркек кулунбу? 37ге беребиз, ушуну айтып азыр. Буну канча деп атасыңар? 45 сурап. 45. 45 000 сом дейт бул тайды. Азыр 120 сурап атам, бышты. 3 жаш быштап 120 000 сурап атам дейт байкебиз. Бышты дедиңизби, 3 жаш? 115 берип атат. 120 болор дедиңизби? 130 сурап атам, 120 болор. 130 сурап атам, 120 болору дейт. Так, азыр номериңизди айтып коюңуз. Өтөп айын. Оппа. Номериңизди айта бериңиз, байке. Я. Номериңизди айтып коюңуз. Номерими? Ха. 0707 077 29 07 74. Ал ушу байкебизге. Военный Антоновкадан. Авторынактын жанында. Рустам. Рустам деген байкебизден бышты, туугандар. Көрүңүздөр. Номерин айтты. Азыр бул жактан дагы көрсөтүп коеюн. Өспүрүм тайлар бар экен. Бул тайлар канчадан дейт? Сиздердики эмеспи? Баке, канча деп атасыз? Чарба тай 40 000 сом. Ургачыбы же эркекпи? Ургачы. Ургач экен. Мына алатайды канча деп атасыз, алатайды? 20, жазга бир жашпы? Жазга бир. А, полторашка экен алар. 20 000 сом. А тайлар канча экен, жигит? 55 000. Ургачы, эркекпи? Эркек, 55 000. Алыс алыстан тартып коеюн, телефон аябай эле жакын болуп кетти. Мына, туугандар. Азыркы каратай, нарагында алатай 120 000 деген. Алыстан көрсөтөйүн десем, адамдар тосуп калыптыр. Жанында дагы бир тай турат. Эркек тай экен, туугандар. 55 000 дейт тай. Канча деп атасыз сарыны? Алдык. Канчага? 37. 37ге алынып тур, эркек тай. 37 000ге алынып. Мына тайлар кимден экен? Канчадан деп атасыз? 36, 30. 36, 30. Кайсынысы эркек, кайсынысы ургач? Эркек, ургач. Чабдар эркек, мунусу ургач. Базарга үйдө отургандарга маалымат жеткирип коеюн ютубка. Туугандар, мынанда дагы азыр быйылкы, ой, былтыркы кулун, где-то 6-7 айлык го дейм. Жазга бир жаш тартып коеюн. 7 айлыкпы? Баасы канча? 60. 60. Номериңиз кандай эле? 65, 69, 65, 500 менен. 0 500 менен 65 69 65, ушул номерине байланышыңыздар. Жазга бир жаш тарткандар ушулар. Мынандай жакшы ала болгон өспүрүм кириптир. Чода көзгө жакшы көрүнүп турат. Ургач, эркекпи? Ургач. Канча деп атасыз? Полторашкага окшойт, э? Базардагы баалар. Кара, мындан да бышты чыкма бар экен, буну 120 000 сом деп байкебиз. Мындан дагы бир тай турат. Байке, купили, да? Или продаете? Сколько просите? 80. 80. Осторожно, пинай. Полторашка, да? 80 000 сом сурап атат. Жерде да бир торкай жетилеп калды. Мунан чыкмабы? Канча сурап атасыз? 80 000 сом. Мунан чыкма, эркек. Бою где-то 1,50тин айланасы. Мына сулуу тайды канча деп атасыз? 53 000. 53 000. Кашка атыңкы бир утак экен. Илим жылкы ютуб. 53 000. Шашпышып келип эле тартып коет экенсиң аппаратта да. Эмне, үшүп атам өзүм. Жазга бир жаш болот, а? 70 000 сом дейт. Жазга бир жаш болот экен. Жандагысычы, сиздикиби? Мына арзан тай бар дейт байкебиз. Оппа. Бул жерден чыгыш кыйын болуп калыптыр го. Арзан тайлар эркек, а? Эркек, экөө. Канчадан сурап атасыз? Буларды наркы 40. Жакшы болот. Мынау 35 болуш. 35, 40 боло турган баалары. Буту колу таза, баштарын тартпай. Баштарын айланып тартпайбы? Кашкалары өзгөчө дейт. Мына бирөөсү кашка 40 дегени, кашкасы жок экен. Номерди айтып бериңиз, жакыныраак келип. 227 77 41 77. Мына ушу эки тайдын хозяини бир туугандар. Өспүрүм тайлар аба сиздикиби? Сиздикиби? Канчадан дейт, билбедиңизби? Ээси жок экен, билип берейин десем. Кай кимдики мына тортай? Меники. Канча сурап атасыз? 60. Алло. 60 000 сом. Алло. Эркек экен, а? Эркек экен, жазга бир жаштай.